Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 13 декабрь 2024 жыл. Мен сиздерге Горбанияда жайгашкан 104 сериядагы төрт кабаттуу домдун үчүнчү кабатынан сатыла турган бир бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер Горбания, Масалиев көчөсүнүн боюнда турам. Ориентирди, туугандар, сиздер могул Салам деген маркетке алсаңыздар болот. Жанында Салам деген гостиница деле бар. Ушул экөөнү ориентирди алыңыздар. Же болбосо могул жерде көкмөк болгон мектеп бар экен, атын билбедим. Ошол мектептин эле бет маңдайында төрт кабаттуу домду көрө аласыздар. Адреси болсо Масалиев 69, серия 104. Ушул төрт кабаттуу домдун экинчи подъездинде, үчүнчү кабатында сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Квартиранын эшигин ачып кирип келе бересиздер. Кире бериши мына квартиранын эшиги. Оңго бурулсаңыздар, бул жакта кухнясы, а бул жакта санузели. Туугандар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга, группаларга ушул видеонун ссылкасын жиберип коюңуздар. Балким, ушундай сатылуучу даяр бир бөлмөлүү квартира издеп жүргөндөр. Угловой эмес, үчүнчү кабат, жалпы аянты 34 квадрат метр, ремонту дагы жакшы, келип эле жашай бере турган даяр квартиралардын бири экен. Мына, көрүнүшү өтө сонун. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бул домдо бар. Отоплениясы центральный, туугандар. Анан чоң жолдун бою. Так, анан квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Мына диван, шкаф, стиралка, холодильник. 95 проценти сиздерге калтырылат экен, 5 эле процентин алып кетем деп ээси мага информация берди, туугандар. Ылдый тарабы ламинат, дубалдары обой, потолоктору мына жанагындай пенопласт каражаттар менен кооздолуп жасалган. Анан серия 104 да, туугандар. 104 менен 105тер окшош эле кетет, себеп дегенде экөөнүн тең балкону бирдей чоңдугу боюнча. Азыр бул жерде мына балконунда буюм тайымдар бар экен, төшөк, килем, ар жак бери жактарчы. Ошол себептен азыр сүрөттөрүн эле чыгарып коем мына видеого, балконун көрүп коесуздар, туугандар. Анан мына отоплениянын мына ушундай батарейкалары жаңыланган, керек болсо, стояктар дагы ушундай алмашылган, баардыгы жакшы. Балкону кеңири, көрдүңүздөр. Туугандар, жүрүңүздөр, эми санузелин көргөзөйүн, анан баасын айтам. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган, туугандар. Так, мына прихожкалары деле кеңири, көп тар эмес, көп кичинекей эмес, көп чоң эмес, сонун. Бул жак болсо кухнясы, анан могул жагы болсо санузели. Унитаз, раковина, күзгү, ванна, баардыгы бар. Кирип оңго бурулсаңыздар, могул жакта кухня болуп калат. Мына ремонттору жакшы. Жакшы жери, мына кухонный гарнитур жапжаңы экен, таптаза болуп турат. Сиздерге баардыгы калтырылат, туугандар. Газ бар, вытяжка иштейт, айнек терезелери, квартиранын баардык айнек терезелери пластик. Анан, туугандар, центр, туугандар, караңыздар, айнекти ачсаңыздар эле могул жактан Масалиев көчөсү, жолдун наркы бетинде болсо Салам деген жанагы гостиница менен продуктовый маркет бар. Ориентирди могул көкмөк мектепке деле алсаңыздар болот. Аты кандай экенин билбедим, бирок мектеп, туугандар. Мектептин эле жанында, Масалиев көчөсүнүн боюнда, кудай буюрса, жашап каласыздар. Өтө сонун. Анан күнгөй бет, обедтен кийин кечке чейин, кудай буюрса, квартирага күн тийип турат. Мына кухонный гарнитур баардыгы калат, туугандар. Холодильниги, стиралкасы, баардыгын калтырат экен. Эми булар деле акчага келет, мындай эсептеп келгенде бекер эле калтырып атат, мындай айтканда. Так, ушундай. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган, туугандар. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, квартиранын баасы 42 000 долларга бааланды. Анан кеми бар, өтө жакшы кеми бар экен. Сатылган себеби чоңоюп атат экен, туугандар. Эки же үч комнаталуу квартира алат экен, ошол себептен эле сатып атам деп ээси мага информация берди. Сөзүнүн ачыгы ушундай. Документтери деле так экен, баардыгы жакшы деди.